Туугандар, ассалам алейкум, туугандар. Так, на ход ноги поляга кимге тың машина керек болсо, туугандар, реальный арзан баа менен чыкты биздин Нурс автосалондо, туугандар. Бунун баасы Mitsubishi, эмне бул, Mitsubishi Galant. Mitsubishi чыгарган жылы Galant. 93, 1.8 экен, туугандар. Бунун баасы 100 000 деп турган ал жерде, бунун баасы азыр реально түштү, 85 000 сом, туугандар. Жүрүш бүрүшү тың, бүт ходовой, дөңгөлөктөр бүт тың, люгу дагы бар. Абдулла, дальше. Товарищ туугандар, вложение чисто инжектор. Ассаламу алейкум. Вложение чисто инжектор. 85 000 сом болуп атат, туугандар. Состояние эми өзүңөр көргүлө, ичи салон. Мына нормальный 200 миңдик эле салон экен да, туугандар, мына айтканча. Печка, магнитофон бүт иштейт, спидометр, эмелер полный иштейт. Туугандар, коробка салынган, бүт полный жакшы. Ар жактан да көрсөтүп коеюн. Мына нормальный, приятный чехолдорду, астыны, мына асты көрсөткөн, асты да полный жакшы эле. Айрык майрык жерде жок, туугандар. Бүт жакшы. Туугандар, кузовчу полный таза десеңиздер, мына шпакль айрылып калган, шпакль жерлери жок. Мына бир жүрсөң, оператор, бир сыйра айланып чыгалы да, мына кузов тартсаңдар, шпакльдер айрылып сайрылып калган жерлери жок, бүт баары таза, аккуратный эле. Так, капоттун үстүндө өзүнүн лагы өчүп калган, туугандар. Чыгарган жылы 93, 1.8 Mitsubishi Galant, туугандар. Кимге керек болсо, буюрса, биздин Нурс автосалонго кайрыла бересиздер. Номерибиз 0506 23 27 номериндебиз, туугандар. Туугандар, 85 минимальный эле 000 сом вложение бар. коюп. Минимальный эле вложение бар. Ошол менен баасы 85 000 сом болуп атат. 15 миң деле салсаңар деле, по желанию 100 миңге нормальный машинаны аласыңар да, туугандар. Ассаламу алейкум. Дайыма кызматтабыз, Нурс автосалон.